Бишкектеги Байтык Баатыр көчөсүндө капиталдык оңдоонун экинчи этабы башталып, көчөнүн экинчи бөлүгү да жабылды. Тагыраагы Байтык Баатыр көчөсүн бойлой Сүйөркулов көчөсүнөн Иса Ахунбаев көчөсүнө чейинки бөлүгү жабылды. Ал эми Сүйөркулов көчөсү унаа кыймылы үчүн ачык болот. Ошол тапта Байтык Баатыр көчөсүнүн Токонбаев жана Сүйөркулов көчөсү менен чектелген бөлүгүндө, ошондой эле Ахунбаев көчөсүндө Чыңгыз Айтматов көчөсүнөн Токтоналиев көчөсүнө чейинки аралыгында оңдоо жумуштары жүрүп жатат. Негизи Байтык Баатыр көчөсү Алы Токонбаев көчөсүнөн Жибек жолу проспектисине чейин, ал эми Иса Ахунбаев көчөсү Чыңгыз Айтматов проспектисинен тартып, Жукеев Пудовкин көчөсүнө чейин бир нече этап менен капиталдык оңдоодон өтөт.